Ассаламу алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашай эмгектенип жаткан замандаштар, амансыздарбы? Кар жаап, суук башталып, пиштер дагы оорусу башталдыбы? Түшүнгөндөр түшүндү. Буйруса мына Ветро Римская площадь Ильичага жакын жерде клиниканы тартканбыз. Бул жерде стоматолог агаларыбыз мына аябай көп бир туугандарга бекер пломба басып берген. Мурдаки ушул жерден бекер пломба бастыргандар комментарий жазып коюңуздар. Буйруса мынакей бүгүндөн баштап 2024-жылдын 20-ноябрына чейин канча адам келсе бардыгына пломба бекер. Бир адамга бирден пломба айткандай эле. Анан кийин брекеттерди дагы рассрочка жолу менен койдуруп кетсеңиздер болот. Эч кандай документ, банк санкы жок, жөн эле совесть деди, мындай айтканда, келип сүйлөшүп койдуруп кетсеңиздер болот. Анан аял кишилер карайт, туугандарым аялдар келсе, эркек кишилер эркектер, анан кийин жаш балдарды алып келип тиштерин оңдотуп кетсеңиздер да бар экен. Стоматология боюнча бардык кызматтарды көргөзөт. Метрого бир 7-8 мүнөткө жетпеген жол. Анан келгенде адрес мына домдун бурч жагы. Азыр мен подъезд жагын көргөзүп коем. Парковкалар бар. Бул жакта дүкөндөр дагы бар. Мындай караганда домдун биринчи подъездин арты жагы. Мерим деген стоматологический центр экен. Лайктан бирден басып коесуздар, каналга катталып коюңуздар, эсиңиздерден чыкпасын. Видеонун аягына чейин биз менен чогулуңуздар, бардык маалыматты азыр сиздерге көргөзөбүз. Көп жылдык стажы бар, сиздерге мактаган Тарел агабыз, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшыбы, иштатасызбы? Буга чейин тартканда аябай көбүнүн батасын алыпсыз. Канча адам келди? Мели менен ошолор боюнча сүйлөшөбүз. Мурунку акциядан баягы 20 адам дедик эле, баары толук келди. Баарына толук пломбаларды коюп бердик. Алага бир эме шүгүрчүлүк, что ошончо адамга жардам берип атканга, мүмкүнчүлүк берип атканына. Вот дагы ошондой бир акция кылып, дагы бир бата алып, дагы бир эме иш кылайлы деп атабыз. Сиз аркылуу ошо келиңиздер, сиздер. Мен да ошо келгенде эле канча адамга бекер пломба десем, негизи көп адам жазат экен. Анан жетишпей калгандар болду. Давайте ошол 20-ноябрга чейин бекер калды дегенде шок болуп калдым. Кандай болот эми депчи. Баягы убакыт не болуп калат эми депчи, өзү убакыт айып калган, не кылып жүрөбүз депчи. Эл үчүн убактыңызды бердиңиз беле. Мурункусунда андай премия барбы? Мурункусунда тарыраак убакытка айтып койдук да, анан элдер жетишпей калды, выходнойуна туура келбей калды, эме болуп калды. Анан ошого бүгүн бунусунда көбүрөөк убакыт кылып берели деп атабыз. Баары жетишип калгыдай кылыпчы. Алла разы болсун. Чынында Алла разы болсун. Мурда кийин ошол агабызга келип тишини көргөзгөндөр болсо, агабыздын тейлөөсү боюнча, мамилеси боюнча бардык боюнча жазып коюңуздар, туугандар. Аябай жакшы экен. Канча жылдык стажыңыз бар? Эми көргөндөр бар. Анан кандай кызматтар көргөзөбүз? Канча кресло кызматка даяр? Ошолор боюнча сүйлөй бериңиз. Азыр бизде 4 кресло болуп калды. Дагы бир кресло коштук. 4 доктор иштейбиз. Данный момент дагы бир врач алдык, детский стоматолог. Аял киши, жаш балдарды жана аял кишилерди караганы отдельный стоматологубуз бар. Андан сырткары бардык эле стоматологический эмелерди көрсөтүп атабыз, кызматтарды: удаление, пломба, коронка, имплантация. Кстати, мурункусунда имплантацияга акция кылганбыз 10 адамга 10 миңден деп. Сонун өттү, тоже 10 адамга коюп бердик. Кудай кааласа, мына 1-2 айдан кийин аларга эме коюп беребиз, коронкаларын коюп беребиз. Сонун акция болду. Андай жетишпей эме болуп, кымбат деп жүргөн жарандарга эме болуп калды. Мунусунда болотпу, кандай? Мунусунда жок, мунусунда болбойт. Кудай буюрса, декабрга пландаштырып атабыз, ошо имплант боюнча дагы бир сонун акция кылып беребиз. Сиз бир группа ачып коюшуңуз керек экен. Группа ачсаңыз мен реклама кылып жанагы коюп элем. Же ачасызбы, коюп коеюнбу? WhatsApp'та бар группа. Группаңыз барбы? Бар. Ушул агабыздын группасына мен комментарий коюп койгон болом анда. Мен комментарийга коюп коем, ссылканы өзү кирип кетесиздер. Описанияда коюп койгон. Кирип катталып ошол жактан байкап туруңуз. Канча жыл стажыңыз бар анын? 5 жылдык стажыбыз. Ошо Москвада 2019 бери жумуш кылып жүрөбүз. Не десем, өзүңүз мактаган кичине сложныйраак экен. Кыскасы бардык кызмат көргөзөсүз. Тиш алуу, тиш салуу, брекет, тазалоо, имплант, бир нерселер, бардык эле кызматтарды кылабыз. Бардык ошол темир тезек жанагылар тазаланып, ошолор боюнча айтып койгон. Стерилизация боюнча инструменттердин баары мондой: раствордо чыланып, жуулуп, тазаланып, андан кийин сууда тазаланат, мондой специальный растворлор болот. Ушуларда тазаланат дагы, андан кийин жуулгандан кийин бул инструменттер автоклав деген инструментке кирилет, мондой одноразовый
крафт пакеттерге салынат. Алдыгыдай мондой меткалар болот. Бул синий, бул стерилизация боло элек деген эмеси, знагы. Стерилизация болгондон кийин инструменттер алдыгыдай коричневый знак чыгыш керек. Ошол бул стерилизация болду деген знак болот. Вот ушундай аппараттын ичинде инструменттер алдыгыдай болуп тазаланып, жуулуп, ар бири өзүнүн эмесинде болот, мындай упаковкада отдельный. Вот андан кийин алардын баары пациенттердин алдында мындай ачылып эме болот. Ар бир пациентке отдельно. Ошол тазалыктары боюнча көп жазды да, бул кандай болот бекер дегенде. Бекер дегенде күмөн кетет да, эми баары эле кандай иштеп атышат булар, таза эле кылта деген. Ал жагына переживать этпеңиздер, бардык сампин эмелерге жооп берет. Жууп тазалап, одноразовый нерселерди одноразовый кылып эме кылганга иштетебиз. Сизге только жазылып келиш керек, барлыгы жазылып келиш керек. Запись кылсаңыздар ыңгайлуу болот. Келгенде эме кылбайсыздар, күтүп отуруп калбайсыздар, потому что эрки ага эжелер эми жумуштан шашып эме болуп, байда жумуштары менен келип калат, анан мындай бир жарым саат, 1 саат күтүп калса киши нааразы болуп, күттүрүп койдуңар дейт да. Ошондой болбош үчүн жазылып келсеңиз, так сиздин убактыңызда кабылдап бере алабыз. Потому что врачтар уже көппүз, Кудайга шүгүр жетишип эле атабыз. Вот, жазылып келсеңиздер сизге эле ыңгайлуу болот. Анан если кайсыл убакытка келем билбейм, мындай убактым так эмес десеңиздер, андай живой очередь менен келип күтүп, болсо чай, кофе деген нерселер бар. Келип чай ичип, андан кийин приемга киргизе алабыз. Негизи жергиликтүү элдин өтүштө турганын көрүп чыгына сүйүндүм. Өзүңүздүн кыргыздар ошол жерде стоматологдо иштеп, жергиликтүү эл келип көрүнүп атыптыр да. Сүйүндүм. Молодец. Орусчаңыз жакшы экен бирок. Орусча жакшы эле. Анан мындай рентгендериңизди айтып коесузбу, кандай кыласыз? Рентген мондой портативный аппарат. Эмелерге барып атайын башка жакка жөнөтпөйсүз. Келип эле ушул жерден снимок кылып, мындай көрсөтүп бере аласыз сразу элечи. Могу жакшы дарыланган эмес, например, могу тиште штиф турат, балдыгым, ушунун баары сразу эле көрүнөт камерадачы. Андан кийин работаларды жасап аткан жумуштарды, например, кечээки кылып аткан жумуштардан. Ого. Камера алган күчтүү экен. До после кылып чыгарып бересизби, эмне кыласыз? До после кылып, мына, например, там көрсөтпөйм. Брекет койгонбуз. Ошол брекеттин эмеси, сүрөттөрү ар бир адамдын. Андайдай кылып. Тундук кылып чыгарат экенсиз, До после кылып, мындай анык дегендей көрсөтүп бергенге ушундай аппаратыбыз бар. Убактыңыз кандай анан? Негизи иштеп атасыз. Негизи 9га чейин иштейбиз, бирок көп эле ага эмежелер жумуштан кийин келген үчүн кээде саат 10-11ге чейин деле задерживаться этип күтүп тура алабыз. Эми запись менен болсо күтөбүз да, анан запись жок болсо 9дардан кийин уже кете беребиз. Бирок чалып эме кылса, ошо күтөбүз саат 9-10-11ге чейин эле күтөбүз, если жумуштан кеч чыгып, анда ооруп атса, эме болуп атса. Ошондой кылабыз. Номерлерибизди коюп койдук. Ишиңизге ийгилик, мынакей. Алла ыраазы болсун. Чындыгында кубандык, мына элге биз дагы жардам кылып, элге чагылдырып дегенде биз дагы бир себепчи болуп калабыз. Рахмат баарыңыздарга. Мына 20-сына чейин келип көрүнүп кетиңиздер. Бир адамга бирден пломбадан кийин. Анын группасына катталып коюңуздар. Ошол жактан сүйлөшүп туруңуздар демекчи, ошондой. Акыл сөзүңүз болсо кенеси. Не демекпиз? Ошол келиңиздер, болушунча качествосын мыкты кылганга аракет кылып атабыз. Биз бекер десе эле мындай арзан пулуш болбой эле жакшы пломбалардан коюп берип атабыз. Вот. Ал жагынан эч кабатыр болбоңуздар. Анан комментарий жазыңыздар. Комментарийде жакшы комментарий жазганга может бир эмеден кылып беребиз. Коронка может жасап беребиз бекер. Өзүңүз тандайсыз, өзүңүз тандамага жөнөтсөңүз мен. Любой бир комментарий жазып коебуз. Окуйбуз барды комментарийин баарын. Көрүшкөнчө бир туугандар, лайктан бирден басыңыздар, кыргыздын пейил экенин караңыздар. Чындыгында бул өтө чоң курманчылыкта билген адамгачы муну өзүнүн темир тезегинде башка жактан алып келесиздер, муну заказ кылып, брекеттерди, убакыт кетет. Бул кызмат көрсөтүүгө чейин канча жыл курмандык кылып окуду. Чындыгында кылган дуаңызды кабыл кылган болсун Кудайыма. Ишиңизге ийгилик. Канал катталып кетиңиздер. Көп сүйлөп койсок, туура эмес сүйлөп койсок кечирип коесуздар. Көрүшкөнчө, ассаламу алейкум.
Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп чорныйдан базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орунду Альфард Сиеналар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.